Теледе кайрадан Нарын областынан даярдалган ТВ кайгыл көрсөтүүсү. Бул аймакта болгон кылмыш фактыларын жана аларды жөнгө салууга жумшалган ыкчам аракеттерди мен Азия Жыкшаев айтып берем. Кутмандуу кечиңиздер менен. Өткөн аптада Нарын шаарында кайгыл милициясынын ишмердүүлүгүн чагылдырып, бир катар тартип бузган айдоочуларды тартипке келтиргендерин көрсөткөнбүз. Бул аптада бул аракеттер уланып, Нарын шаары менен биргеликте Ат башы районунда болгон окуяларды көрсөтмөкчүбүз. Алыстабаңыздар. Көргөсүп эстешемесеңиз, менин жолдон келатканда күйүп аткан правам барчы. Жол начар аябайлачы. Мон силкилдеп атып күйүп кетти лампочкамчы. Мен атайын күйгүсүп, эгер азыр магазин ачык болсо барып алып келип салып деле коем, мисалы үчүнчү. Жок, эми азыр бияка ушул учурга чейин сиздик параңыз иштебей келаткан. Бул байкебиз Нарын шаарында унаасын жарык бергичтери иштебегендиктен караңгы түнү токтотулган. Албетте анан азыр эле күйбөй калды деп шылтоо айтып туруп алган. Тартип сакчы болсо айдоочунун айтканын угуп туруп, унчукпастан барып протоколун толтурууга өттү. Ыраазы болбой калган айдоочу анан башкалардай болуп ар кимге чалам деп да көрдү. Тартип сакчы анысына да кош көңүл болуп, ишин кыла берди. Алда келсин күбө болсун деп, кандай дейсиз? Я. Чакырыңыз байке, Жөн просто менен атайын парам күйгүсүп келбей койсом бир жөн. мындай эми атаңыз деген кандай иштеген жок, аксакал ошондуктан. Мен жол начар болуп атсам эмне кылайын эми мен байкабайм. Шторка экен. Асты подложный на госномер. Бул аудио үлгүсүндө унаасы терезелерине парда тагып алгандыгы үчүн жана чоочун мамлекеттик номер тагып алгандыгы үчүн колго түшкөн. Айдоочусу тартип сакчыларга баш ийип берип, унаасын айып унаа токтотуучу жайына алып кетишти. Бирок ордуна чыга элек жатып, дагы бир унаа колго түштү. Алматы патрульдік милиция кеңес сержант Қашбек. Рахмет, тез көріп ақсыға. Номерлеріңіз қайықта беке? Кайсы? Машина номерлері. Астында эле болчу. Өкөтіңіз. Чыгып карап коесуң. Аркасында номуру жок экенин билчү экен. Ал эми алдындагысы да жоголгонун тартип сакчы токтотуп туруп, айтканда гана байкады окшойт. Бирок айдоочубуздун артисттик ташыгы бар болуп чыкты. Жаңы эле аркасында номур жок жүргөнүн мойнуна алган бала бат эле жаңы эле бар болчу деп чыкты. Номер негизи жаңы эле банядан чыккан, номер бар болчу. Көрөтө чагылган да. Ким мындай Садик эке? Сизден биринчиден личный проезд запишет. Ошондон турат. Экинчиден тонировка, үчүнчүдөн номерси жок. Номерду деген мен негизи номерду деген бар эле болчу, мен жаңы көрүп атам. Кудай астында. Мындай коелу. Штрафтан кайда барайлык, ушуна разбираться болсо. Жаңылыктан эми анча. Мына бияк. Эме Жөн эле болчу. кайгуу менен. Тартпай болчу. Эме чыкты. Каретке, Жүрүшпөк. Кем? Жүрбөйсүзбек. Именно стоянкабы? Мен Койтур мен номерин биринчи тактайын да. Номер. жок жактан тактабыз бар, эмне бар, эмне жок. Сен өзүң кимсиң? Сен көрбөттүң билчү. Я алдын тартып эле койчу. Жүрбөйсүзбек. Отурыңыздар эле. Тартпай койчу. Мынтип бала шылтоосунда айтып көрдү. Тартип сакчыга оозун чурмуйтуп алып эркелеп да көрдү. Акыры коркутуп да көрдү. Бирок эч нерсеси жардам бербей, унаасы тийиштүү жайга кете берди. Бул бала ишыгылы бир канча тартипти бир заматта узган. Аларды атасак бир тараптуу жолду тескери айдаганы 1, терезелерин караңгылатып алганы 2, ал эми номурларын жоктугу 3 болду. Анан бул кылыктардын баарын кылып алып колго түшүп, анысын тартып жаткан биздин чыгармачыл топту аябай жаман көрүп жатты. Көтүңдү бир далыңа чейин айрып койбой. Ким? Ошо бирөө. Анын аты ким? Мен Болкаш мен Кулбаш. Билдиң да? Паспорттарын жакшылап тартып алайын, эстей жүргүн. Ал чек камераны.
Номерім қайсысын жазып кеттім дейді. Сұрақ қойғыла да. 2 номер деген жоқ. Алып чегу. Кантип нааразы болбосун, Кубатбеков Садик Кубатбековичке бир катар тартип бузгандыгы үчүн унасын убактылуу камашып, өзүнө протокол толтурушту. Балакай болсо ага да болбой улам 2 телефон чукулап жардам издеп жатты. Алар да жардам бербей койду да, бул баланын унасы калып өзүнө айып тагылып кете берди. Бирок бала муну менен да тынчыган жок. Ончакты досторун чакырып алып, дагы бир топко чейин тартип сакчылары менен биздин чыгармачыл топто айланчыктап жүрүштү. Бир туруп кечирим сурап тасманы эфирге чыгарба деп жалдырашса, бир туруп коркутумуш болуп жатышты. Анан акырын айтканда түшүнбөгөн Садини достору менен кошо малды айдагандай эле кубалашка туура келди. Кыл жүзерің барбайсыңар журналисттер, кыйынсың. Кирип барбайсыңар, тартпайсыңар министрлерди. А бирок мындай карапайымга келип акчтар айлган деле билесиң. Журналисттер просто эми спорт эмес, билесизби, Тартқан. Акын сүйлөтө жаман капты. эмне кылып түштүңүз? Камераңды просто канча деген Ой, алдан окшоп, монтөлө кубалып алсам, малды кубалагандай элечи. Өш. Ушунчу керекпи? Мындай түшүнбөйсүңөр да? Штет, мигалка. оңго токтоо, оңго. Бул Мерседес үлгүсүндөгү унаа болсо биринчи постко баш ийбей качып, алдынан чыккан экипаждын токто деген буйругун кулак сыртында калтырып, жолдо кооптуу жагдай жаратып, качып кетти. Кайгул милициясынын 2 экипажы ошол эле замат аркасынан түшүп, Эрчеңге өчтү. Айдоочусу жүргүнчүлөр менен кошо унасын бир корого киргизип коюп, жөө качып кетиштир. Тартип сакчылардан качканын качып алып, бул жака келгенден кийин коркуп кетишкенби, Айтор эшик терезелерин ачык калтырган бойдон аркасын карабай, издерин суутуп кетиштир. Бирок муну жөн калтырбастан тартип сакчылар экиге бөлүнүп, жарымы көчөнү, жарымы унаа токтоп турган үйдү тинтүүгө алышты. Тилекке каршы бул аракеттери жыйынтык бербей, унаанын номурларын гана чечип тим болушту. Сиздердики машина? Жок. Көп өтпөй анан экипажга дагы бир чакыруу түштү. Болжол менен мас абалда унаасын башкарган айдоочу колго түшүп, баш ийбестик көрсөтүп жаткан. Темиле кой болот эми. Машинасы. Мун сал. Айдоочу мас абалында документтери жанында жок. Жардамга дагы бир экипаж келери менен эле мынтип айдоочу баш ийип берди көрүнөт. Унчукпай ачкычын берип, унчукпай унаасынын артына отуруп алды. Бирок айдоочунун жанында жүргөн досу тынч тургусу келбей койду. Айдап болуппу? Жок, мен айдайм. Жок. Коңуз болот сизге. Ачпайм. Тоз мени койчу. Кой эле койчу. интернетке чыгасың. Алчы. Эге жок. Эми кой эле кой соңун. Кое берет азыр, кое берет. Мен кой эле койчу. Канткен күнү да досу да жардам бере албады. Айдоочунун алгач ичип ичпегендигин такташ үчүн жергиликтүү наркологияга алып бармай алышты. Баягы досу бул жактан да калбай жабышып отуруп алды. Жок, эми мас. Базар жок, эми кой эле. Төгүмө эле жакшынакай сүйлөсөңүз болот да. Жок, сенчи ушул красиво, ушу менен бүтөбү. Мени камаган мен. Бүгүнкү камамын. Кириңиз. Жок, алда отуруп келдим, туруп. Неге мен алып келдим? Айтсам, эмне астына кой. Сени калды, сен эмне келдиң өзүң? Келдим өзүм. Просто дозум үчүн келдим. Лично. Лично. Бүгүн кетет. Бир кайдай, шу кайдай. Мен сени кечирбейм лично. Айдоочусу мынтип актанганы менен тийиштүү текшерүүлөрдүн баарынан тең өтүп берди. Жыйынтыгында албетте мастыгы тастыкталды. Бирок мунусу мыйзам алдында жооп берип жатса, анын досу тартип сакчыларга асылып жатты.
Say. Нешектер. Эгерде эми нарыл алып койчу. Алып эле койчу. Энтес болсоң да. Эртең көрөсүң мен тууралуу көп соттолот. 3-4. Чыктыкпы? Текшерсин. Жазабыз. Мен эртең сот болот билесиңби? Эмне сот? Коррупция менен 2 мен тура, 3 мен тура. Эмне болду эле? Иә, коррупция менен былчылыктып атам. СМ жармай бирөөнү баскан. Билет буларды деле. Тура. Амага душ буларды. Душа. Айдоочунун досу болгон байкес муну менен да тынчыгысы келген жок. Көчөгө чыгып алып турган тартип сакчыларга барып, улуттук коопсуздук кызматында тааныш билиштери менен коркутуп жатты. Чыкыр барын, чыкыр. Кимди чакырасың? Отасыз жана? Иә, байке. Сен буну чакырамда отасызбы? Иә. Кимиңиз бар, сен буну айтып койсуңуз. Кимге таянып отасыз? Жок, кызычуу болуп атат бизде. Эмне сен буну чакырамда коркутуп отасыз сотрудниктерди? Жок, мен турада. Барды. Мен тартип бузбай эле 64-тө туруп, сен кет дегенде мен айттым, турабы машинени кое бергилечи деп, турабы? Машинени кое бергилечи да мен мага келген машина деп, турабы? Сизге келген машинаны эмнеге коюш керек? Жок, ошо кое бергилечи деп айттымбы? Мен сурандымбы? Суроого жооп берип койсоң, сизге келген машинаны эмнеге коюп коюш керек? Сиз өзгөчө кишисизби же эмне түшүнгөн жок? Жок, өзгөчө киши эмесмин. Анан эмнеге сизге келген машинаны коюп коюш керек? Жок, просто чогуу жүрөбүз да. Же сизден тартип сакчылар коркуш керекпи, түшүнгөн жокмун? Жок, коркпойт эч Анан ким. эмне айтып атасыз, түшүнгөн жокмун дейт. Так айтып берейинби? Мен айттым, кет дедиң, турабы? Турабы? Сотрудниктер турабы? Силер айткандай кет дедиң. Мен кетпейм дедим. Мен дос бала менен кетем дешти. Дос бала менен жүргөм, дос бала менен кетем деп айттым, турабы? Ошо башка эчтеке кеп жок. Кайра киргенде бияктан арак ичтиң беле. Арак ичкем, даталып эле ичкем. Эмне кылат? Иши кылып маса балдагы айдоочуга келсе, аны кой берип койгудай байкебиздин эмне өзгөчөлүгү бар экенин эч ким түшүнгөн жок. Пикиринде аны мынтип айтып койгонун тартип сакчылар кулак сыртында калтырбай аткарып туруш керек. Антип мунун буйругун аткарчудай командириби дейин десең, погону деле көрүнбөйт. Кандай болгон күнү деле байкебиз баарына нааразы болуп, тартип сакчыларды өлтүрүп кетем деп коркутканга чейин барды. Менде да коркпойм. Мен турабы. Атмар түрüm. Bir gün olsa da 1-2 gün olur. Убийство менен сизге. Железно. Убийство менен дейсиз. Эмне болгон убийство? Көттөрүн тирип коюп кетем. Өлтүрөм деп атасыз. Тартип сакчылар кандай? Жоопкерчиликтен качууга кандай аракеттерди көрүшпөсүн тартип сакчылар айдоочунун мастыгы такталган соң унаасын айыпына токтотуучу жайына жеткиришти. Айтмакчы, Масабалда унаасын башкарып колго түшкөн айдоочу НТС каналынын такай көрүүчүсү экен. Айтымында биздин программаны калтырбай көрүп, колго түшпөсөм экен деп тиленчү экен. Тилекке каршы тилектери орундалбаптыр. Келдим буюр. Öyle sarsın olukkamda sana жолуп калсам. Аканча Ya ajat. Иә. Таасы битирдиң бе? Ошуп баткен жалап талас бүттү. Sen немеңе мен кошулуп койгом да YouTube'данчы. Аткүлчү айтатчы. Келип турат да постоянно. Жаңысыбы? Аны айткандай о жолуп калыш керек эмне депчи. Карабайсың мен бабадай деп. Жис бабадай. Мен да тарттым же. Көптөн түшпөй калдым ба? Жок, каяктан чыгабыз эми? Силер деле түштүңөр? Жок, каяктан чыгабыз? Биринчи НТСтен, эфирден, анан кийин YouTube'га жүктөлөт да. Жок, негизи көрсөтпөй эле койсуңбу? Жок, көрсөтүлөт да. Көт болобуз. Бизген Автотурсун көрсөтөрсүң мен. каяктан? Ушаке жок короче, ушаке жок. Чыгарып алып. Ми айтып койсоң болмок экен, бизге. Ondan güzel. Bak ne de var.
Аяққа кетті. Аяқта жол бар да. Аяққа кетті. Базарға кетті. Бул болсо эртеси Ат башы районунда уланган Кайгул милициясынын ишмердүүлүгү. Алгачкылардан болуп эле тартип сакчылар терезелерин караңгылатып алган унаанын аркасынан түшүштү. 560, оңға тоқтап қойсаңыз. Айдоочу Байкеев терезелерин караңгылатып алган аз келгенсип унаасынын документтери жок айдап жүрүптүр. Андыктан түз эле айып унаа токтотуучу жайына жеткирилмей болду. Документ үйдө эле. Берсем болобу? Қай жақтайбыз? Үйдө эле. Алып кетейин. Машина стоянка болсын. Камерасы сүйлөшөлү. Ушу Кайгул ТВден камера керек. Мында болсам болот. Документ жок эле. Саламат. Милицияның классаттар бар. Документтер жоқ да. Жолды жаққа айдап қойыңыз сонда. Балаңыз бар ма? Бар. Үйдө. Бияқ бала қойып қойыңыз. Бала айдап алсын. Жок, чок эле барам. Чоқ ұрас. Бала қойып қойыңыз. Сіз балаңыз жоқ айдап алыңыз. Бала айдап алсын, сіз жанына отырыңыз. Хорошо. Жаңыстайм. Я, кишилер бар? Батас. Ким старший? Мен Камерасы сүйлөшөлү. я қабырал. Хорошо. Жүргүн. Құралас жоқ болса оформишьтер ошондо. Айдоочу жакшы эле тартип сакчылары менен сүйлөшүү аракетин көрдү, бирок жардам бербеди. Андыктан унаасы тийиштүү жерде камалып, өзү кете берди. Эсиңерге салсак, ТВ Кайгул программасы менен байланышка чыгып, сизге болгон окуянын тез арада жалпы маалымдаңыз келсе, төмөндөгү телефонго чалып же WhatsApp аркылуу кабарласаңыздар болот. Ал эми биз сиздер менен кайрадан нарын аймагынан жолугушканча саламат болуңуздар.